Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Баарыбыз дареметибизге жараша, алыбызга жараша иштебейлиби? Алмазбек Акунжанович, акыркы убакта өкмөт бир кызыктай ситуацияга, абалга баратасыңар. Бардык нерседе налогторду чогултпайбыз, налог жаңы киргизбейбиз, налогтун баарын мурункуна эле чогултуп атабыз деп коюп, кайра налогторго көбөйтүүгө баштадыңар. Кандай кылабыз? Тиги налог, бул налогду эле алып келип эле жаңы налоговый кодексте өйдөлөтүп баратасыңар. Бул өкмөт элдин өкмөтүбү, жогорку кеңеш элдин өкүлүбүз. Жакшы, бардыгы жакшы барат эле, ушинтип аягында эле бузуп аласыңар да. Мына бир эле мисал. Строительный бизнеске 12% НДС алып келатасыңар. Кыргызстанда 30 миллион квадратный метр үй керек элге. ГИКтин салганы рахмат 2 миллион квадратный метр салып атасыңар. Ага да Кудайга шүгүр. Калганы каяктан алат? Мисалы 30 миллион сомдук или 3 миллион сомдук бир үйдү алыш үчүн азыр 12% НДС киргизгенден 3,5 миллион сом болот. 500 миңди табыш үчүн бир байкуш кыргыз дагы канча жыл иштеш керек? Булар үйлүү болобу же ушинтип эле жүрө беребизби? Стратегический кээ бир нерселер, багыттар бар да. Элди үй менен камсыз кылыш керек, элди аш менен камсыз кылыш керек. Ушуларга тийбегиле да, калганынан чогултсаңар дагы ушул үйгө тийбегиле да, үстүндө үй жокторгочу. 12% НДС деген 500 миң, 600 миң деген сом. Аны каяктан алат байкуш кыргыз? Мына 2 миллионду өкмөт салып берген атасыңар, дагы условия ГИКтики бар. Ошондой эле бала бакчаларда молодец, жолду салып атасыңар, мектепти салып атасыңар, бала бакчаны салып атасыңар. Салып койгон бала бакчанын ичинде тарбиячысы жок болсо аны эмне кыласыңар салып? Эмне кыласыңар аны салып? Бала бакчасы жок садиктин эмнеси керек? Үйдө кунары жок баладай эле дал. Мына бир мындай башы мындай ошолорду карап аткан министрликтердин башы иштейби кичине? Бул пландоо деген барбы? Мына эмне мындай кылабыз, тигиндей кылабыз деп. Мындай кичине иштеш керек да, бул соц тармакты карагандарчы. Бала бакчаны салгандан кийин аны кантебиз? Фаптарды салып атасыңар, 1 жылдап турат. Ага бериш керек да. Ошондой эле дагы жолу айтып атайын. Алмаз Акунжанович, президент жан талашып ГИКке көрүнгөн жерден областтарга, райондорго чейин түштү. Бирок аны деген эртең кымбаттатып ийгенден 12% НДС тап келгенден аны ала албагандай, ал үйлөрүңдүн кимге кереги бар? Болбойт мындай. Ойлонолу. Рахмат.